Кылымдап келген уланып, кыргызга кызмат кылалык. Бабалардан уланып, байыркы жолдор куналып, ал эбең ак таңдайдан калың журт, ошол улуу жиптин учугун жалпы журтка суналык. Амансыңарбы баарыңар, э, калайык, калкым көргөндөр, жакыныраак келгилең, ак таңдай анда башталды. Элти эрди көргүлө, биз болсоң элди көнөр. Баягы Манастан баштап кыргызга дастанын айттык, баянын. Ал эми төкмөлөр келип төгүшүп, ырчылар эргип ырдашты, комузчулар күү чертип, дастанын айтып, бүтүндөй даңаза кылып сыйлашты. Ал эми бүгүн да келди калың журт атай сыйтордун ошол төрүндө, кадимки кыргыз чегинде таанымал кыздар, балдары булардын бүгүн эргитет. Эй, элге болсун майрамы! Амансыңарбы баарыңар? Кадимки Ырысбайдай залкардын наамын алган бул кезде филармония жамааты топтолуп келип турушат. Буюрса, торгойлор обон сунушат катардан, ошол ырдашып, калкымаң обон ошентип балкытып ырдап турушат. Жанымда калыс кызың баш болгон Гүлшада деген кыргызга атагы кеткен алыста. Ал эми шайлоодуң ошол ким билбейт, булар өнөр менен бүтүндөй пайдубалын карачы өргөсүндө тургузса. Эми көпкө созуп койбоюн, куш келген ошол коноктор, өзүңөргө кичинең анда комузду колгоң алгыла. Кана, кыздар, калкыңа, баягы кылымдап келген чоң өнөр, ошол обонду созуп салгыла. Мен болсо кезектин анда берейин, көпчүлүк көндү мында бургула, анда көпчүлүк көрүп алгыла. Колдон келсе, жаман тилди азайтып, кири жолотпой, көңүлдөрдү тазартып, жакшы сөздү сенден угуп, мен сүйлөп жашайлычы, жан дүйнөнү жашартып. Жакшы сөздү сенден угуп, мен сүйлөп жашайлычы, жашайлычы, жан дүйнөнү жашартып. Сүйө билип, сүйдүрө да билүүгө эмне жесин бул жашоодо, тирүүдө дал ошондо гүл кырактың өткөрбөй эмне жетсин кадырлашып жүрүүгө, дал ошондо гүл курактың өткөрбөй эмне жетсин, эмне жетсин кадырлашып жүрүүгө. Сыйлашалы гүлгө айлантып өмүрдү, жыргашалы, кирдетпейли көңүлдү. Бир кезекте жер үстүнөн табышпай каларыбыз чындыгында төгүлбү, бир кезекте жер үстүнөн табышпай каларыбыз, каларыбыз чындыгында төгүнбү. Жакшы сөздү сенден угуп, мен сүйлөп жашайлычы. Жашайлычы, жан дүйнөнү жашартып, жан дүйнөнү тазартып. Ай балли, арбаңыздар, калың журт! «Ак таңдай» теле долбоору кайрадан сиздердин назарыңыздарда. Мына «Жашайлычы, жан дүйнөнү жашартып» деп биздин эки бирдей кызыбыз, кыргыз жергебизде аттын кашкасындай таанымал болгон мына биздин таланттуу кыз жигиттерибиз келип олтурат. Мына, албетте, азыр сиздерге биздин ошол кыргыздын мыкты ырчы кыздарынын бири, таланттуу кыздардын бири, үч теректин эң улуусу Анапия Райымбекованын мыкты чыгармасын мына биздин Калыс Кебекбаева, Гүлшада Таласовалар аткарып беришти. Куш келипсиздер! Мына бул жерде дагы бир биздин чоң талант Шайлоо Кожогелди, үчөө бүгүн биздин Астананы аттап, ак таңдайдан элти эрден эргип ырдай турган чагыңыздар. Эми бүгүн ушул жакшы чыгармалар жаңырат деп турам. Элдик ырды, элдик өнөрдү аркалап келе жатасыздар. Ошол жакшы ырлар менен башталды. Шаке, өзүңүз улайсыз го чамасы, акыбалдан баштап, эл журттан баштап дегендей, өнөр дүйнөсүнөн баштап туруп өзүңөн бир. Анда эмесе мен ушул биздин устаттарыбыз болгон Жеңишбек Шамшиев деген биздин улуу чоң обончу болгон. Анда эмесе ошонун чыгармаларын аткарып берейин. Болбосо да бир конушташ айыбым, саралытын деп санам менин байыдым. Качаны болсо караныңа теңеймин, Капчыгайдын суу бойлогун кайыңын. Качаны болсо караныңа теңеймин, Капчыгайдын суу бойлогун кайыңын. Элестериң эзибитти буккулап, эриндериң шилекейди жуткурат. Экөөбүз тең көңүл ачык элденбиз, сүйөр болсоң, сүйчү, жаным, мыктылап. Экөөбүз тең көңүл ачык элденбиз, сүйөр болсоң, сүйчү, жаным, мыктылап. Пайдалангын талай биргин мүнөттөн, сен да өтөсүң, жигит да өтөт сен өпкөн. Өмүр бою солубас гүл болобу, гүлдүр кыта чыгып калса керектен. Ойлон алтын бирөө байкоо салабы, сар жалбырак самсаласа теректен. Ойлон эркем бирөө байкоо салабы, сар жалбырак самсаласа теректен. Бир учурда биз жапжаш мезгилибизде ошол Жеңишбек агабыз, Акылбек Бөкөнов, ошол Кара Кулжанын таланттары топтолуп келип алып туруп, биздин теледен чыгып, анан тим эле шаңшып турган мезгили азыр ушул дал ушул биз отургандай ошолордун ошондой мезгили болсо керек деп элестетип турам да. Баятан бери мына Шаке азыр ырдагандан баягы эски күндөр эске түшүп, анан кыздар жана баштаганда эле мен чамасы булар ушул эмге көрүгүдөн чыккан окшойт деп койдум. Себеби баягы адам эс алып келгенде мыкты ырларды ырдайт да. Кандай болду эмге көргү? Сонун, эс алган сонун да. Кайсы мамлекетке бардыңыздар дегендей же Кыргызстандын эле түрө кыдырдыңарбы дегендей? Жакынкы эле Өзбекстанга барып келдик. Анан Кыргызстандын ичинде эс алуу болду. Таалайлуу элдин кыздары Ташкентте болгон турбайбы дегендей. Жакшы экен, эс алуудан кийин эми баягы эргиген ырларды угалы да. Жакшы болот. Анда мен баштайт окшойм го. Анда эмесе ушул «Ак таңдайды» анчадан бери эл алдына алып чыгып келе жаткан Абдывали Акимбеков деген агабыз бар эле, ошол кишинин «Аманың тилеп жүрөйүн» деген чыгармасын аткарып бергенге Жакшы. уруксат бериңиздер, э. Жаш курбум элик көздүн, жан биргем, ширин сөздүм, жанымда кал деп айта албай, жүрөктүн аезди бир сүйүм, жанымда кал деп айта албай, жүрөктүн аезди бир сүйүм. Эй деңиз. Өзгөчө бала кыялың, өзгөгө кантип кыямын, өзүмдө кал деп айта албай, өзөгүм ай күйүп турамын, эй, өзүмдө кал деп айта албай, өзөгүм күйүп турамын, эй. Атыңды дилге түйөйүн, ашыгы сенсиң бирөөнүн, ардагым аркар көзүңдүн, эй, аманын ай тилеп жүрөйүн, эрмегим элик көзүңдүн, эй, эсенин ай тилеп жүрөйүн, эсенин ай тилеп жүрөйүн. Балли, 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 балли. Бул баягы маркум кыргыздын чоң залкар акыны Азада Бегимкулова эжекебиз менен бир учурда мен ушул чогуу иштешип калдым, бир 2 жылдай чогуу иштешип калдык. Анан эжеке ушул Жалал Абадка кетти. Кийин бир күнү аябай кызык нерсе да, мен «Ак таңдайды» түзүп, мына Ошто өзүңүздөр жакшы билесиздер, жанагы турак жайларды баарын ошол эме кылган комхоз деп коет эле, ошол зданияда «Ак таңдай» биринчи түптөлгөн да 94-жылы. Анан бир күнү эле жумушка келип отуруп, негедир уктап кеттим да. Уктап кетсем эле, анан түшүмдө бирөө: «Тур, эжең өтүп кетти», — деп атат да. Анан мен таң калып эле, ушунчалык эже касиеттүү киши эле да. Мен анан ошентип баягы көзүмдү ушала кантип миткичем эле, телефон шыңгырап калды. Телефонду алсам, биздин кыргыз эл акыны, азыр учурда арабызда жүрөт, ушул Тазагүл эже «Азада өтүп кетти» деп эме кылып калды. Анан аябай ушул баягы кандайдыр бир неме болду да. Биз көп жыл чогуу иштеп жүрдүк, чындап эле баягы талантын аябай таанып калат элек да, ушунчалык таланттуу инсандардын бири эле. Кийин анан ошол эжени барып эме кылып көз өткөндөн кийин агасы Эркин аке бир китептерин, ырларын кайра толуктап алып чыгыптыр. Карасам, ушул ыр бар экен, «Аманың тилеп жүрөйүн» деп. Анан ушу тирүүчүлүктө баарыбыздын аман болгонубузду Кудай Таала баарын насип кылсын да. Анан ошого обон жаралып калды эле. Азыр эми Гүлша да жакшы азамат, ырдап жүрөт экен. Ошол чыгармалар жакшы аткарыла берсин. Чыгарманы эл үчүн жаратат экенсиң, ай, эл аткарат экен. Ошол үчүн баягы кээде элдикке да айланып кеткен ошодон экен да. Эми Калыс айым, келиңиз, сизден угалык. Баарыбызга белгилүү болгон Атай Огонбаевдин «Күйдүм чок» деген ырын ырдап берейин, аракет кылып. Күйдүм, бир гана күйдүм да, күйдүм чок ай. Күйдүм бир гана десем ай, түтүн жок жүрөгүмдүн башында ай. Күйдүм жүгөрдө, эй, бүтүн жок, эй. Жайлоо гана деген да, бийик белай, ошого кар жааса согот, эй, муздак жел кайрыма эле жакан кош этек ай. Күйдүм, кадырды билсең, эй, өзүң кел. Эй деңиз. Боз теректей гана да бүрлөнүп ай, жүрөсүң боз жолук салып, эй, түрлөнүп, бул жолуңа таби жете албай ай, мен жүрөм боздогун тайлак, эй, өңдөнүп. Эй, ата. Ай балли, кадырман калың журт. Ийлеткен бойдон айлап жөнөй турган кыз экенсиң го деп. Ооба, чындап эле баягы экрандын арт жагында отурган эл журттун баардыгынын баягы көңүл кушун көкөлөтүп, анан кийин жүрөктөрүнө чок салып, баягы Атай атабыз кандай аткарган болсо, ошондой дагы бир сезимдерин козгоду окшойт. Негизи, кадырман калың журт, бүгүн көп сүйлөбөй турган ырчылар келди да. Булар аябай мындай көчөдө жүргөндө жакшы сүйлөшөт, бирок мындай эфирге келгенде эле баягы ушинтип жалаң ырдаганды эле жакшы көрө турган чыгармачыл топ келди. Биздин ошол Рысбай Абдыкадыров атындагы облустук филармониянын баардыгы солисттери, элге белгилүү таланттар. Бүгүн болгону биз жалаң лирикалык ырларды сиздерге ушул ак таңдайдан жаңыртып, сиздердин көңүлүңүздөрдү көтөрүп, чыныгы чыгармаларды аткартып алалы деп чакырып отурабыз. Эми, Шайлоо мырза, келиңиз эми. Жакшы болот анда. Мен бүгүн жалаң ошо эски ырларды, көптөн бери ырдалбаган ырларды, ошо мурдагы менин репертуарымдагы чыгармаларды аткарайын деп келдим. Ошондой эле биздин Дүйшөнбек Үкүев деген залкар обончу, мыкты ырчы агабыз болгон, ошонун «Бир элес» деген чыгармасы көптөн бери ырдалбай жүрөт, ошону ырдап берейин. Бүт сулуунун сулуулугун тергендей, бириктирип бир өзүңө бергендей, ой, кара көз ойдогудай бир жансың, өмүрүмдүн жыргалына келгендей, ой, кара көз ойдогудай бир жансың, өмүрүмдүн жыргалына келгендей. Деги сага ким тарбия берди экен, кандай? Бүлө эркелетип келди экен. Алда сага алаксыймын өзүм чөңү, күндө сага бир жолугуп келбесем. Алда сага алаксыймын өзүм чөңү, күндө сага бир жолугуп келбесем. Эй, бале. Көңүлдөгү көп элести карасам, сага такыр теңдеш таппай адашам. Ошол сулуу, ошол сүйкүм дегенсиң, жүрөктөгү сен өлчөгөн таразам. Ошол сулуу, ошол сүйкүм дегенсиң, жүрөктөгү сен өлчөгөн таразам. Эй да. Сен чынында ай эмес же күн эмес, таңкы чолпон жылдыз эмес, нур эмес. Бирок сени ойлой калган учурдаң айга, күнгө окшоп кетет бир элес. Бирок сени ойлой калган учурдаң айга, күнгө окшоп кетет бир элес. Айга, күнгө окшоп кетет бир элес. Ай, балли, жакшы, жакшы. Мына репертуарларга артка кылчайып кайрылып, кээде өзүбүз аткарып жүргөн эле чыгармаларды унутуп калам мен кээдечи. Кайра эстеп, баягы ырдап туруш керек экен. Эми, Гүлшада айым, келиңиз. Сизде дагы толгон токой баягы актерлук чеберчилик да бар бул кыздачы. Баардык өнөр дүйнөсүндө да бар өзгөчө, ошол үчүн угалык. Анда эмесе ошо артка кылчайып, «Таалайым сенде» деген чыгарманы аткарып берейин. Гүлсүн эже аябай ийине жеткирип аткарды эле, эми аракет кылайын. Сен күлсөң, мен да күлсөм дейм, күлкүңдү кошо жүрсөм дейм. Эсимден такыр чыкпайсың сен. Эй! Элесиң көзгө, сүрөтүң көзгө, бир өзүң көзгө элестеп. Эң сөнүн жалын байрагы, желбири чолпон айдагы, бейкуттан азик сезимге сен. Эй да. Бүлүктү салдың, күйүттү салдың, үмүттү салдың, сен кайдагы? Экөөбүз жүргөн күндөрүм, бир үзүп жыттап гүлдөрүм, жүрөктө калат түбөлүк ай. Таалайым сенде, кубанчым сенде, таалайым сенде, ай сүйгөнүм. Жүрөктө калат түбөлүк, таалайым сенде, кубанчым сенде, таалайым сенде, ай сүйгөнүм. Таалайым сенде, ай сүйгөнүм. Ай, балли, кээде гастролго чыгып калган учурлар болот, элди аралап жүргөн мезгилдер болот. Ушул ырларды ырдаганда баягы Гүлсүн эженин эле образы бар экен деп айтышабы элдер? Айтып калышат. Көпчүлүк, э? Чындап окшошуп кетет, көп байкайбыз да. Гүлнара Өмүрзакова досубуз бар эмеспи Бишкекте. Гүлсүн эжеге айттым дейт. Сизде Ошто сиздин өзүңүзгө окшоп ырдаган кыз бар деп айттым дейт да. Ооба. Көп байкап жүрөбүз. Кана эми дагы чогуу кайсы чыгармаларды бүгүн тартуу кыласыздар? Попури? Анда ушул кыргыз ырларынан куралган курама ырларыбыз бар. Гүлшат экөөбүздүн шайлоо куттап берсе. Менин эркем жолдоштукка бектесин, начар экен айтпас элем, сезбесем, ичим жаман туз куйгандай ачышат. Бирге окуган курбуларды эстесем, ичим жаман туз куйгандай ачышат. Бирге окуган курбуларды эстесем. Эй, жашоо болуп жашылып, эй, сүйүмдүү болуп асылып, жүрө бер жашабырымда, жүрөктүн алтын казыгы. Жүрө бер жашабырымда, жүрөктүн алтын казыгы. Жүрөгүмдү куйкалайсың жалындай, жүрө албаймын күндө сени сагынбай. Эсер кетет менде жүргөн элесиң, келтиреген ысык көлдүн таңындай. Эсер кетет менде жүргөн элесиң, келтиреген ысык көлдүн таңындай. Кечен жолу жаздар жайлар, күздөр кетти, кыркырлардан апакай карлар кетти. Бир кездеги капарсыз каткырыктар, эй, курбулар, көрдүңөрбү, биздин жаштык кайда кетти? Көрдүңөрбү, биздин жаштык кайда кетти? Каңтар жерди айдадың, карга күндү каратып, Кажыбас баатыр, о жигит, кайратыңа мен ашык, ашыкмын мен, аны билсең, ой, чиркин, ой, мен ашык, ой, чиркин, ой, мен ашык. Мен жылкычы, сен чабан, кыйкырып тоодон салам, өлкөбүз үчүн иштейин, төркүндөп өссүн гүл заман. Ой, валла. Өлкөбүз үчүн иштейли да, өркүндөп өссүн нур заман. Өлкөбүз үчүн иштейли дай, өркүндөп өссүн нур заман. Балла, азаматтар, мына баятан бери ушул попурри кылып ырдап, бүт чыгармалардын баардыгын элдин эсине алып келип, көз алдыбызга алып келип койдуңар да. Чыгармачыл ийгиликтер, бийиктиктерди каалайбыз дагы. Эми улай бериңиздер эми. Калыс экөөбүздүн дагы жанагы талым кыз менен көбөктүн айтышын ырдап жүрчү элек элдин алдында. Ошону бир дагы бир элдин алдында ырдап коелу. Жакшы болот. Пендеси сүйгөн нуру таң болот, асман менен закымдап жүргөн нуруң ай болот, арасында мунары кирген нуру түн болот, асман жерди жаркыткан ачык нуру күн болот, ачык нуруң, эй, күн болот. Эл ортосу ынтымак кылган нуру ким болот? Бир ордунан керелбей турган нуру ким болот? Калымдын тапта домогун, таба салгын жомогун, менин атым Таалым кыз, ченеп мага жологун, ченеп мага, эй, жологун. Анда көрөм. Эл ортосун ынтымак кылган нуру жакшы сөз, бир ордунан кебелбей турган нуруң убада. Таптым, талым, сөзүңдү келтирдимби көзүңдү, аптыкпагын, талым кыз, ачмак болдум көзүңдү, ачмак болдум, эй, көзүңдү. Узун, узун, узун жол учун билген ким болот? Түндөп, түндөп жүгүрүп аянбаган ким болот? Арасында мунары кирген нуру ким болот? Асман жерди жаркыткан ачык нуру ким болот? Ачык нуру, эй, ким болот? Узун жолдун узартып учун билген кербенче, күндөп түндөп жүгүрүп аянбаган мергенче, алыс менен жууктун ченин билген базарчы, ачуу менен таттуунун дамын таткан казанчы, дамын таткан, эй, казанчы. Кара сууну кайнатып каймак алган ким болот? Кан төгүшкөн душманды жакын кылган ким болот? Олуктуруу адамды чечен кылган ким болот? Кайраты бар жигитти баатыр кылган ким болот? Баатыр кылган, эй, ким болот? Кара сууну кайнатып каймак кылган туз болот, кан төгүшкөн душманды жакын кылган кыз болот, олуктуруп адамды чечен кылган тил болот, кайраты бар жигитти баатыр кылган эл болот, баатыр кылган эл болот. Эп, Валя. Кара күрмө шай кийип бойлогула, жаштар ай, кадыр көңүл бар чакта ойногула, жаштар ай, кайрылып келбейт өмүрүң, ойлонгула, жаштар ай, ойной албай, күлө албай койбогула, жаштар ай. Койбогула, кыздар ай. Койбогула, балдар ай, койбогула, эй, жаштар ай. Ой, Асан. Балли, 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 балли. Мына, кадырман калың журт, сиздер биздин чыгармачыл топтун, бүгүн келген өнөрпоздордун дараметтерине, булардын аткарган чыгармаларына, биздин чыныгы баягы элибизден келаткан элдик чыгармалардын баарын кайра сиздерге жаңыртып, элтерден мына көңүлүңүздөрдү көтөрүп отурат. Чыгармачыл ийгилик, бийиктиктерди каалайбыз. Эми билинбей, мен ойлойм, убактыбыз дагы ушул соңуна жакындап калды. Гүлшат айым, келсеңиз, комузду колго алып туруп, бир коңгуроодой добушту бир сайратып жиберсеңиз. Анда Жумамүдүн Шералиев агабыздын «Эсен бол» деген чыгармасын аткарып берейин. Эң жакшы болот. Көркүң бир көздү талдырган, көгүчкөн сенсиң, ойлосом, көктөн бир сызып качырган көк шуңкар болуп ойносом, көңүл деле толук бир калар. Көрүшпөйбүз деген сыбай, деген сыбай, деген сыбай, деген сып, күдөрүң үзүп койбосом. Эй, деген. Жактырса бир күн түшөр деп, жашылдан желбек жайдым тор, жаштыктын сырын билер деп, жактырып сизге сундум кол, жалындаган жүрөктү жа менен тоссоң, өзүң била, өзүң била, өзүң билай, өзүң бил, жарокер жигит, эсен бол. Акыры бир күн түшөр деп, ак жибектен жайдым тор, албырган жаштык сүйүүсүн. Алар деп сизге сундум кол, айтсаңчы ачык жообуңду. Албасаң, колум тартайын, а тартайын, а тартайын, а тартайын. Айтылуу жигит, эсен бол. Албасаң, колум тартайын, а тартайын, а тартайын, а тартайын. Айтылуу жигит, эсен бол. Айтылуу жигит, эсен бол. Балли, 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 балли! Келиңиздер, эми баягы биздин баятан бери ушул эл журтка чыгармачылык өнөрдү тартуулап, биздин баягы билинбей убакыт ушунчалык учкан куштай тез эле өтүп кетти. Жакшы мененчи аягында ушу чогулуп алып, үчөөңүздөр бир жакшы, жагымдуу чыгарма арнап бериңиздер, анан биз көрсөтүүдү жыйынтыктап алалы. Жакшы болот. Анда ушу жаңыдан иштеп чыгып аткан ырыбыз бар эле, «Досторго» деген. «Гүлгакы Сагындык» «Досторго» деген чыгармасын. Чыгармасын аткарып берели. Репертуарыбызга ушурдап жүрдүк эле, анда эмесе ошо. Угалы анда. Бирге басып бул турмуштун от жолун. Силер барда ушул дүйнө сопсонун. Тамашаңар. Кыска өмүрдү узарткан, эй, тагдыр кошкон, кудай кошкон. Тагдыр кошкон, кудай кошкон, ай, досторум. Тагдыр кошкон, кудай кошкон. Тагдыр кошкон, кудай кошкон, ай, досторум. Жакшы сөзүң жаныма жан кошконуң. Силерсиңер сел боронду тосконум. Мен байлыкты жыйган жокмун, байлыгым, эй, силерсиңер сыр жашырбас, силерсиңер сыр жашырбас, ай, досторум. Силерсиңер сыр жашырбас, силерсиңер сыр жашырбас, ай, досторум. Билерсиңер достон артык дос жогун. Силер учат канат болуп кош колум. Алды кызык, арты өкүнүч өмүрдүн, эй, Дагы көпкө бар бололу, дагы көпкө бар бололу, ай, досторум. Дагы көпкө бир бололу, дагы көпкө бар бололу, ай, досторум. Жакшылыкты тилеп келем барыңа. Бар бололу, жан досторум, дагы да. Аман болсун аяштар, эй, балдарың, эй. Жакшылыкка жар болгула, жакшылыкта бар болгула, ай, досторум. Жакшылыкка жар болгула, жакшылыкта бар болгула, ай, досторум, ай, досторум, ай, досторум. Мыкты, жакшы чыгарма экен. Биздин кыргыздын таланттуу кызы Гүлгакы Сагындыкованын көптөгөн чыгармалары бар, обондору бар, дастандарга да обон жаратып, негизги эле өтө таланттуу кыз. Ошол мыкты чыгармачыл биздин кызыбыздын чыгармасы менен бүгүн көрсөтүүнү жыйынтыктап атасыздар. Дагы бир жолу эсиңиздерге сала кетели: Оштогу Рыспай Абдыкадыров атындагы облустук филармониянын солисттери Калыс Кебекбаева, Гүлшада Таласова, Шайлообек Кожогелдиевдер бүгүн сиздердин көңүлүңүздөрдү көкөлөтүп, чыныгы чыгармачыл жол менен чыгармаларды сиздерге тартуулап берди. Биз болсо бүгүн коштошобуз. Сиздер ЭлТРден алыстабаңыздар, ЭлТРдин көрсөтүүлөрү уланат. Кийинки көрсөтүүдө жолукканча аман болуңуздар.